Урматтуу телекөрүүчүлөр, дагы бир жолу кайталап кетейин: Нарбеков Омарбай Нарбекович жөнүндө кайсыл жерде жайгашканын маалымат билгиңиз келсе, анда биздин телеканалга кайрылыңыз. Омар агай, биздин убакыт да өз соңуна чыгып келатат, ошон үчүн сизге эркин микрофон берели. Эркин микрофон бергениңе чоң рахмат. Биздин эң негизги азыр далбастап Ошко келгенибиз, Ошто, Ош областында жанагы мите курттар аябай тараган да, жанагы паразиттер. Анан ошо көптөгөн элдерди бир сакайтып, жардамыбыз тийсе, анан кошумча бүгүнкү суроолордун баардыгын кошо аткара кетсек, оштук туугандарга жардам берсек деп келдик да. Ошон үчүн каалагандар келе берсе болот. Чоң рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүн «Эң башкысы» программасында онкологиялык оорулар тууралуу кеп кылдык. Сиздердин кызматыңыздарда мен Эрмек Муратбек уулу болдум. Эң башкысы, ден соолукта болуңуздар.